Gündün manilüyü canlıktarımının tanıştırıp bugün programması stüdyoda men Timur Vladislav salamatsızdar ba. Alğaş çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışu alıñızdar. Ташиевтин иниси мандат тапшырабы же жокпу белгисиз. УКМК төрагасы шайлоочулар чечерин кошумчалады. Түркиянын жаранын уурдап 3 миллион АКШ долларын талап кылгандардын дагы бирөө кармалды. Бишкекте 7 унааны өрттөөгө шектүү жаран кармалды. Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев бир тууган иниси, Жогорку Кеңештин депутаты Шайырбек Ташиевтин мандаты боюнча азаттыктын суроолоруна учкай жооп берди. Анда бул маселени анын шайлоочулары менен парламенттеги Атажурт Кыргызстан фракциясы чечерин билдирди. Буга чейин Атажурт Кыргызстан фракциясынын төрагасы Бакыт Төрөбаев Шайырбек Ташиевтин мандатына байланыштуу чечим Темиров Лайф деп аталган YouTube каналынын иликтөөсүндөгү маалыматтар текшерилгенден кийин кабыл алынаарын билдирген. Бир аптадан ашык уакыт мурун Камчыбек Ташиевтин жакын тууганынын ата аталган журналисттик иликтөө жарыяланган. Эки күндөн кийин анын автору Болот Темиров жана командасындагы төкмө акын Болот Назаров Бангизатка байланыштуу айыпталып кармалып, коомчулуктун нааразычылыгынан кийин үй камагына чыгарылышкан. Бул окуядан улам Камчыбек Ташиев иниси депутаттык мандатын тапшыраарын билдирген. Мандатын тапшырат деп айттыңыз эле, андан кийин мандатын тапшырбасын деп митинг кылгандар да болуп атат анан. Жок, мен ал өзүнүн шайлоочулары бар, ошо шайлоочуларда боюнча мен өзүмдүн оюмду айттым. Мен өзүмдү айттым. Шайлоочулары анан өзүнүн фракциянын чечимдери, ал уже депутаттар чечимдери. Ага мен келишем. Сиз өзү менен сүйлөштүңүз ба андан кийин ошо сиз өзүңүз айткандан кийин? Мен колум тийлеп сүйлөшкөм. Сен тапшыр деп айтасыз ба, кайра айтпайсыз? Айттым го бир жолу. Жок, өзүн айтасыз дегеним да. Он согласен с вашим мнением или нет? Буга чейин аялын башка тепкен эркектин видеосу тарап, милиция аял күйөөсүнө арыз жазуудан баш тартканын билдирген. Бирок арыз жазылбаса дагы бул иш боюнча тергөө иштери жүрөт. Азыркы тапта киши кармалып сотко жеткирилди. Чечимди сот чыгарат. Эске салсак, Бишкекте 30 январда саат 23:00 чамасында өтүп бара жаткандар Ахунбаев жана Чапаев көчөлөрүнүн кесилишинде күйөөсү аялын сабап жаткандыгы тууралуу милицияга билдиришкен. Ленин райондук милициясынын басма сөз кызматы билдиргендей, окуя болгон жерге Ленин райондук милициясынын тергөө ыкчам тобу барган. Келгенден кийин ошол күнү саат 17:30 чамасында жубайлар достору менен конокко барып, андан кийин жубайлардын ортосунда оозеки чырчатак чыккандыгы тууралуу алгачкы маалыматтар алынган. Аялы көчөгө чыкканда күйөөсү артынан келип, ага күч колдонуп ур тепкиге ала баштаган. Аталган факты Бишкек шаардык Ленин райондук милициясына каттоо алынган. Аялы күйөөсү боюнча милицияга жазуу жүзүндө арыз берүүдөн баш тартып, эч кандай дооматы жок экенин билдирген. Жогорку соттун сайтына жарыяланган маалыматка ылайык, Нургүл Бакирова президентке кызматтан өз эрки менен кетүү тууралуу арыз жолдоду. Ал мындай кадамга эмнеден улам барганы тууралуу азырынча комментарий бере элек. Бакирова бул кызматка былтыр апрелде шайланган жана ага чейин төрайымдын орун басары болуп иштеп турган. Нургүл Бакирова 2015 жылкы парламенттик шайлоодо Атамекен партиясынын тизмеси менен катышкан. Аны менен кошо шайлоого катышкандардын айтымында ал Атамекенге Улуттар биримдиги партиясынын квотасы аркылуу келген. Жогорку соттун судьясы катары Бакирова коомчулуктун калың катмарына 2 жыл мурдагы октябрь окуяларынан кийин тааныла баштаган. Анда 2020 жылдын 6 октябрында абактан тарапкерлери бошотуп чыккан Садыр Жапаровдун адамды барымтага алуу беренеси боюнча мурдагы сот чечимдерин жокко чыгарып, ишти сотко чейинки өндүрүшкө башкы прокуратурага жөнөткөн. Адам өлтүрүүгө айыпталып издөөдө жүргөн адамдын жүргөн жери аныкталды. Ал укук коргоо органдарынан дээрлик 11 жыл бою качып жүргөн. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 2010 жылдын 17 июнунда Ошо облусунун Араван райондук ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө Азият улутундагы болжол менен 25-30 жаштардагы белгисиз аялдын жансыз денеси Дадахан айылынын пахта талаасындагы каналдын
жээгинин табылгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Маркумдун өздүгүн аныктоо максатында жүргүзүлгөн тийиштүү иш-аракеттердин негизинде ал мамлекеттик каттоо кызматынын транспорттук каражаттарды каттоо департаментинин кызматкери 1980 жылы туулган Алия Темирбаева экендиги аныкталган. Бир нече адамдан турган кылмыштуу топ 2010 жылдын 10 июнунда маркум Темирбаеваны Ош шаарынын четине алдап барышып, ал жерден күч колдонуп сабап, электрошокердин жардамы менен коркутуп 10,000 акш долларын талап кылышкан. Тергөө ыкчам иш-аракеттеринин жүрүшүндө кылмышка тиешеси бар адамдар кармалышып, сот тарабынан алардын бири 25 жылга, экинчиси 18 жылга эркинен ажыратылса, дагы бирөөсү оор кылмышты жаап жашыргандыгы үчүн 3 жылга эркинен ажыратылган. Ал эми дагы бир кылмышка шектүү качып жүргөн эле. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети түркиялык ишкерди уурдоо боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында 1998 жылы туулган Кыргызстандын жараны кармалганын билдирди. Шектүү түрк жаранын уурдоону уюштургандардын бири экени УКМК тараткан маалыматта айтылат. Учурда кылмыш ишинин негизги катышуучусу 1971 жылы туулган Кыргызстандын жараны изделип жатат. Ал укук коргоо органдарынан из жашырып жүрөт. Ошондой эле жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө ишкерди уурдоого 1976 жылы туулган түрк тектүү кыргызстандыктын тиешеси бар экендиги аныкталып, ага издөө жарыяланды деп жазылган УКМКнын маалыматында. Атайын кызмат бул иш боюнча мурда кармалган дагы бир адам 2022 жылдын 25 январында үй камагына чыгарылганын кабарлады. 2021 жылдын декабрь айында Түркиянын жаранын уурдап 3 миллион АКШ долларын талап кылгандар Манас аэропортунан кармалган. УКМКнын тергөө абагына 2 айга камалышкан. Бишкекте унааларды өрттөөгө шектүү жаран кармалды. Бул тууралуу Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, 31 январ күнү саат түнкү 1:45 чамасында милицияга Ахунбаев Абай көчөлөрүнүн кесилишинде жеңил унаа күйүп жаткандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Анда Борбор калаанын тургуну Ахунбаев көчөсүндө токтоп турган Mercedes Sprinter үлгүсүндөгү унаасын белгисиз адамдар өрттөп кеткенин билдирген. Ушул эле түнү Бишкектин ар кайсы көчөлөрүндө токтоп турган дагы 6 унаа өрттөлгөн. Бул фактылар Жазык кодексинин 216 беренеси башка бирөөнүн мүлкүн жок кылуу же зыянга учуратуу менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында милициянын кайгуулу кызматкери кылмышка шектүүнү кармады. Ал 1989 жылы туулган КД экендиги аныкталып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Милиция кармалган адамдын башка кылмыштарга катыштыгы бар же жоктугун изилдейт деп айтылат маалыматта. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.